Саламатсызбы? Менин жан дүйнөм жанчылып келет, жашоого үмүтүм үзүлүп бараткандай. Үйүмө кирсем караңгы, конокторго баргым да келбейт, жалгыздык каалап отурам. Бул эми жөнөкөй эле көз тийгендин белгиси. Эмненин белгиси экен? Оп оңой нерсе. Муга мындай кыласыз: мына момундай эле бир эме аласыз, кружкага өзүңүз отуруп туруп, Фатиха сүрөсүн баарыңыздар билесиздерби? Мына, Фатиха сүрөсүн 11 жолу окуйсуз дагы, ушуну эртең менен ач карын момунчалык, мына момундай стакандан бирди, анан кечинде 11 жолу окуп, стакандан бирди ичип турасыз. 3 күн ичесиз. Төртүнчү күнү элдин алдында эле жүрүп ырдагың келип калат. Эң оңой способ, эч кимге барып кереги жок, сиз өзүңүзгө жакшыраак эме кыласыз. Мен муну миллион тажрыйба кылганмын. Стресс болуп атам, панический атака болуп атам дегениңердин баардыгы тең мынакей: эртең менен 11 жолу, кечинде 11 жолу, 3 күн мына бир стакандан суу ичесиз. Бал кошуп койсоңуз, супер болот, андан бетер сонун болот. Түшүнүктүүбү? Анан филиал ачып ийбегиле, фатиха окуй турган жай деп. Андай болбойт, субханалла, андай болбойт.